Жомарт Бөкөнбаев атындагы жалпы билим берүүчү мектептин залы бүгүн майрамдык шаңга бөлүндү. Анткени Балыкчы шаарында 5-октябрь билим берүү кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Бүгүнкү менде бир толкундоону болуп турат. Ушул 23 жылдык билим берүү тармагында салым кошуп келатам. Бүгүнкү мен эле картуу атилишинин ээси болуп отурам. Бул сыймык жөн жерден келген жок. Буга чындыгында талыкпастан эмгектенип иштөөнүн аркасында ушул сыйлыкка жетип отурам. Ушул сыйлыкты берген билим берүүнүн башчысы, билим берүү министрлиги тарабынан ушул биздин эмгекти баалап барта ушундай бир чоң жетишкендиктерге берип атышат. Ушул сыйлыгыбыз бизге кут болсун. Дагы артыбызда бизди аркалап келаткан жаш билимдин ээсилерине мен чын жүрөктөн ийгилик каалайм. Бул билимди биз чындыгында чын жүрөктөн ушул эмгегибизди сүйүп, кезибизди сүйүп иштесек, чоң жетишкендиктерге жетишебиз го деп ойлойм. Бүгүнкү күн ага эжелерге сый урмат көрсөтүүнүн жана ыраазычылык билдирүүнүн күнү катары кабылданып келет. Коомду агартуучу асыл кесиптин ээлери көтөрүңкү маанайда мектепке кирип келип, босогодон аларды кооз чарларды көтөргөн балдар куттук айтып тосуп алып жатышты. Билимдин билигин жагып өсүп келе жаткан муундун билим алуусуна жана татыктуу тарбия берүүгө жан өрөп иштеп келе жаткан шаарыбыздагы 10 мектеп жана 11 бала бакчадагы педагогдордун эмгектери бүгүн даңазаланды. Азыр мугалимдер башкача өңүттө, башка система менен иштеш керек да. Азыр балдардын тилин табыш үчүн, балдар менен жакшы иштеш үчүн мугалимдерди билимин жогорттуруш керек. Азыр билим алып жакшы сабак берип аткан мугалимдер көп эле. Бул эми материалдык жагына келгенде такал мындайча айтканда азыр көбүнчө кыз келиндер эле мугалим болуп иштеп калды да. Биздин убагыбызда эркек мугалимдер көп эле. Бирок азыркы учурда мына Садыр Жапаров өкмөтүбүз жакшы көңүл буруп атат. Финансылык жактан ушу мугалимдерге абдан колдоо көрсөтүп, азыр кайра ушу мугалим жакка болгон жаштар көп. Бул эми кубандырат, жакшы нерсе. Мугалимдердин кесиптик күнүнө арналган иш-чарада Балыкчы шаардык мэриясынын, жергиликтүү кеңештин депутаттарынын жана өзүнүн атынан Жакшылык Абдыразаков куттуктоо тилегин айтып, Балыкчы шаарынын билим берүү тармагы облустук көрсөткүчтө алдыда келе жатканын сыймыктануу менен белгиледи. Көп жылдык үзүрлүү эмгеги, билим берүү тармагына кошкон салымы, келечектин жаш муундарын окутуп тарбиялоодогу жетишкендиктери үчүн билим берүүнүн мыктысы төш белгиси менен шаарыбыздын 14 мугалими, ал эми билим берүү жана илим министрлигинин ардак грамотасы менен 18 мугалим сыйланышты. Мугалимдер ушул майрамга татыктуу деп ойлойм. Ошончо баланы тарбиялап, ошончо балага эмгегин сиңдирип билим берип атат. Жалпы билим берүү тармагында иштеген кесиптештеримди бүгүнкү майрам менен чын жүрөгүмдөн куттуктап кетмекчимин. Мугалимдик кесип бул эң ардактуу кесип. Мен айрыкча башталгыч класстын мугалими болгондуктан кичинекей балдарды тарбиялоодо бул оор түйшүк, бирок ошого да карабай иштеп келе жатабыз. Келечектеги жаш муундарды тарбиялап, аларга билим, тарбия, келечекте жакшы инсандар болушуна биз көмөк көрсөтүп келе жатабыз. Ошо балдарыбыз буюрса жакшы балдардан болуп чыгат деп ишенебиз. Келечектери кең болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ар бирибизге, ар бир алган мугалимдерге кут болсун. Дагы ушу грамотаны көрүп алып, мындан да шыктанып, Кудайым буюрса балдарга татыктуу тарбия билим беребиз деген үмүттөбүз. Бир 4 сабыр менен аяктан келип отурат. Бакча ичи кужулдашып көңүл шат, балдар ойноп, балдар күнсө өмүр шат. Балдай тилин бал ширине кубанып, бала багып иштөө кандай ырахат. Майрамдык кечеге ардактуу эс алуудагы ардагер мугалимдер да чакырылып, Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмү тарабынан ыраазычылык кат жана баалуу белектер ыйгарылды. Майрамдык кечеге ардактуу эс алуудагы ардагер мугалимдер да чакырылып, Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмү тарабынан ыраазычылык кат жана акчалай белектер ыйгарылды. Быйылкы жылга карата Балыкчы шаарында 9649 окуучу билим алса, 2500 бала бала бакчада тарбияланууда. Республикалык жана эл аралык кароо сынактарда байгелүү орундарга жетишкен жана өз кызматтык милдетин так аткарган, коомдук иш-чараларга активдүү катышкан. Ошондой эле балдар арасында укук бузуулардын алдын алууда салым кошкон эже агайлар менен бала бакча тарбиячыларынын эмгектери өзгөчө бааланды. Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Нургүл Мамбетова мугалимдердин алган сыйлыктары менен чын дилинен куттуктап, ийгиликтүү иштерине чоң шык болоруна ишенимин билдирди. Баарыңыздарды бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен жеке өзүмдүн атыма жана Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмүнүн атынан чын жүрөгүмдөн куттуктап кетем.
Бардығыңыздарга бекем ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк аманчылык каалайм. Жылкы окуу жылында биз 1-класска 1026 баланы кабыл алдык. Ал эми 480 сааттык программа менен бала бакчаларда жана мектептерде дагы балдар билим алып атышат. Жетишпеген кадрлар боюнча дагы биз алгылыктуу иштерди алып бардык. Азыркы учурда биз жетишпеген кадрлар боюнча заявкаларды берип жатабыз. Бирок учурда берилбей калган предметтер жок эмес. 17 жаш кадрды быйыл жаңы кызматка кабыл алдык. Билим берүү кызматкерлеринин кесиптик майрамы балдар билим берүү борбору тарабынан даярдалган концерттик программа жана театрлаштырылган оюн-зоок менен коштолду. Жылыз Байисова, Багдолот Искендеров, Волна Исыкуля телерадио компаниясы.